Сыдыр Жапаров экөөбүз мүмкүн деп айтып атам. Атаандаш болуп калышыбыз мүмкүн. Себеби мен чынында президент болсом, мамлекеттин жетекчиси болуп, элге журтка ак кызмат кылып, элдин журттун келечегин аныктаганга, элибиздин журтубуздун эртеңки күнүн, эртең келечеги үчүн чоң кызматтарды кылып берем деген ой менен, ушу тилек менен жүрөм. Эми аны бир Кудайым билет, но бирок мен ушул тилегимден кайталайм. Камчыбек Ташиев эки кызматынан тең алынды. Камчыбек Ташиев министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары жана улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттик администрация билдирди. Анын ордуна Жумгалбек Шабданбеков УКМК төрагасынын милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Камчыбек Ташиев атайын кызматтын төрагалыгына 2020 жылы келген. Ал эми 2021 жылдын октябрында министрлер кабинетинин орун басары УКМК төрагасы болуп дайындалган. Камчыбек Кыдыршаевичти алдырып келип, мен бир эскертейин, бир эмес эки жолу эскерткеним бар. Болду, эми мындан ары неме кылбагыла, уурулук кылбагыла. Криминал деген токтош керек. Баягы заказной убийство деген болбош керек. Мен убагымда заказной убийство болбош керек деп. Мурда билесиңер да, заказной убийстволор боло берчү эмес беле. Атамбаевдин убагында деле болду, Бакиевдин убагында деле болду, айрыкча Бакиевдин убагында аябай катуу болбоду. Ошондой болбош керек деп. Анан бирок баары бир эле болуп кетти. Мен аларга эскерткеним криминалдардын арасында да болбосун деген. Мен ошондой өлтүрүү болбосун деген. Бирок тилекке каршы дөөчүн кызды Камчы Көлбаев ошо заказ берип, камалгандайын өлтүртүп ийди да. Бир ушундай заказной убийство болду. Бул эми заказной убийство, муну эч кимден жашырып деле болбойт муну. Бул эми Көлбаевдин заказы менен болду. Президентибиз өзү чакырып, себеби ал кишиге көп жактан көптөгөн маалыматтар түшөт да. Ошо маалыматтарда терс маалыматтар түшкөн маалда, булардын дагы эле токтотпой атпайбы, айтканды укпай атпайбы? Мына бир жолу отуруп чыкты, төлөп чыкты, жана башка болду, токтобой атпайбы? Буларды чакырып туруп бир айтыш керек деп өзү чакырып туруп айткан. Мен ошол айткан жерде болгом. Ошол жерде президент айткан: "Эми жигиттер, акыл эсиңер бар. Мына бийлик алмашты. Биз деген ушу мамлекетибизге ак кызмат кылайлы деп атабыз. Силерди душман көрөлү деген жерибиз жок. Ак кызмат кылайлы деп атабыз. Силер да бизге колуңардан келсе жардам бергиле, колуңардан келбесе бизге тоскоолдук кылбагыла" деп айтканы бар. Эгер мындан ары дагы ушундай кыла бере турган болсоңор, анда мыйзам чегинде катуу жазаңарды аласыңар. Алар ойлоду чамасычы. Эми бардык эле президенттер ушинтип сүйлөйт. Бардык эле президенттер ушинтип айтат, бирок ишке келгенде андай кылбайт деди да. Бирок алар ошол Садыр Нуркожоевичтин айткан сөзү менен кылган иши, дал келишин булар сезбей калышты да. Сезбей калышты. Мына ошонун негизинде алар кайрадан эле уланта беришти. Кайрадан эле кээ бир жерлерде ушуну көбөйтө беришти. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Апалар, аталар, эжелер жардам берилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан 5 жолу операция болуп келдик. Эми 2026 жылы 6-чы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо $10.000 акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса эненин жүрөгү ооруйт дегендей кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Бардык карталар өзүмө караштуу. Эмбанк 210513 Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу ал дагы. Бардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер жардам берилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болайын деп калды. 1 сомдон 10 сомдон да болсо жардам бериле. Аныч.